Ассаламу алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокаттын Кайрагач айылынан салам айтабыз. Кайрагачта бир дыйкандардан жакшы өспүрүмдөр сатууга коюлуптур. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүмдөр чыгат, ээсинен маалыматты сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Биринчи номерде ушул болуп атат, туугандар. Биринчи номерде кандай өспүрүм болду, ээси Адилет маалыматты берет. Адилет, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Адилет? Иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы, рахмат. Өспүрүм тайларды сатууга койдуң, буюрса. Кааласа, койдук. Бул чыгарылышта экөө чыгат дедиң ошондо, э? Биринчиси ушул. Биринчи ушул. Буну эми баштаганда эле жашынан баштайлычы, бир жакшы нерсе экен. 1 жаш. 1 жаш. 1 жаш 1 айлык. 1 айлык. Кечке мекенине да, э, жаныбар. Августта атай экен. Августтагы тай. Мына породасы кандай болду? Породасы ушу билбейт экен, Россиядан. Россиядан келген. Россиядан келген. Кайтара берем мындай экен. Бою өлчөндүбү? Бою билген, ушу 1.50 чыкса керек. 1.50нүн тегереги. 1.50 тегереги. Бул озобу да ошондо азыр же минилдиби? Я озоп. Токтот ушундай. Баскан соң эмдик үйрөн. Эми үйрөнүп атабы, жетеке. Туяктары таза, казыктары. Таза. Кличка койдуң, койбодуңбу эми буга? Кличка, кличкасы жок. Кличкасы жок, торутай эле. Жеп ичишине жооп, буюрса. Жеп ичишине. Эми баасын айтайлы анда. Тайдын баасы канча болду, бул тору тайдын, биринчи номердеги? Эки деген, кааласа, кам бар эми. 2000 доллар. Кеми бар, а, буюрса. Мына биринчи номердеги тай ушул болду. Бизден алыстабаңыздар. Тайды көрдүңүздөр, калган маалыматты Адилеттин өзүнөн аласыздар. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Эми экинчи номерде дагы бир жакшы өспүрүм чыкмакчы. А бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номердеги жерде качканы дагы байкаңыздар. Кызыккандар байланышасыздар, кайсынысы көңүлүңүздөргө туура келет, байланыша бересиздер. Тегерени ойноп чыкты, чыкканда эле кыскараак кармачы, мындай баш кабактары бир башкача экен. Мына баш палыбанды сүзүрөйүн дейт го бул. Так. Палыбанды сүзүрөп кетет окшойт. Я палбан ам кое бербеди, мына отуруп болсо хам кармады. Палбан өзү. Палбан кармап калды. Болду, палбан эми көндү. Бунун жашы кандай болду эми? Булар ушул бирге келген. Бул Булар цирк көрсөтүп чыкты го бул. Булар 1 жаш. Бул дагы 1 жаш. Экөө бир келгенби? Ооба, оозун ачып алып көрсө боло берет билгенде. Ачтырабы азыр бул? Палбанды сүздүрүп атат. Бул көкүрөктөрү да кең нерсе экен, э? Көөнө көкүрөк кең. Мына тиштерин дагы көрүңүздөр, кашкалары дагы бир, баштары да как баш нерсе экен, жаныбар, э? Наракка бурчу эми, палбан. Булар азыр бош эле жүрөбү же багууда турабы? Я булар бош эле, Бош эле. Жетеке мен билбейм. Жетеке эми үйрөнүп атат. Жаныбар башты жаман бийик кармайт го бул. Мунун бою канча чыгат? Эми бул дагы эле Россиядан келген, э? Экөөнү бирге алган. Экөө бирге алынган. Мында туяктары таза. Туяктары таза болду. Бул дагы азып, а, миниле элек. Я, эми оңон адам өзү үйрөтүп алат. Мээнет кылып, эме кылат деген мындай. Кимге насип кылып буйруса. Бул жердеге дагы кличка коюлдубу же коюлбадыбы? Кличкалары жок булардын. Кличкалары жок. Тай эле. Ай эле, шу тай. Эми 1 жаштан өткөн тайлар экен да, жазга кийинки жылкыга ошондо. 1 жаш. Кечки тайлар эми. Кечки тайлар. 2 жаш болот кийин. Эми бунун баасы канча, экинчи номердин? Эми булар менен ушу 2000 доллар. Бул дагы эле 2000 доллар. Номерлер канча менен? 70. Мына секин бастырып келчи, мындай чаткаяктарын тартып коелу, чыгарылыштын акырында +996 778 менен 19 19 59 59 19. 19 номери менен байланышасыздар. WhatsApp бар, а? Ооба. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Кайсынысы көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.